Бишкек милициясы Кадыр Атамбаевдин өлкөдөн чыга албай калуусуна түшүндүрмө берди. Бүгүн 23 майда Социал-демократтар партиясынын мүчөсү Кадыр Атамбаевдин өлкөдөн чыгышына тыюу салынганы тууралуу маалымат тарады. Бул боюнча Бишкек шаарынын Ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматы түшүндүрмө берди. 2024 жылы 13 ноябрь күнү Социал-демократтар партиясынын өкүлү болгон Кызыктар адамдар тарабынан шайлоочулардын 2024 жылдын 17 ноябрь күнү Бишкек шаардык кеңешине шайлоого добуштарын сатып алуу боюнча мыйзамсыз аракеттерге кылмыш иши козголуп, соттук кароого жөнөтүлгөн. Ал эми Кадыр Атамбаев жана партиянын өкүлдөрүнүн кыймыл аракеттерине юридикалык баа берүү үчүн өзүнчө өндүрүшкө бөлүнүп алынган кылмыш иштин негизинде чек арадан өтүүгө чектөө киргизилген. Беле кетсек, бул чектөөлөр алынган эмес жана ошондой эле Кадыр Атамбаевдин жактоочусунун чектөөнү алып салуу тууралуу келтирилген өтүнүчү тергөө кызматынын өндүрүшүнө түшкөн эмес деп билдиришти мекемеден. Эске салсак, буга чейин Кадыр Атамбаев Манас аэропортунан Стамбулга уча албай калганын билдирип, милиция аны өлкөдөн чыгууга тыюу салганына байланыштуу кармап калганын айткан болчу. Казакстанда полиция кызматкери абактагы аялды зордуктаган. Казакстандын Шымкент шаарындагы убактылуу кармоочу жайдын кызматкери абактагы аялды зордуктаган үчүн камакка алынды. Бул тууралуу казак басылмалар жазышууда. Маалыматка ылайык, окуя өткөн жылдын сентябрь айында болгон. Анда абактын кызматкери жабыркаган аял жаткан камерага кирип, апасы менен телефон аркылуу сүйлөшүүгө уруксат бере турганын айткан. Андан кийин аялдын каршылыгына карабастан зордуктап салган. Жабыркаган аял башында бул тууралуу эч кимге айткан эмес. Бирок октябрь айында медициналык кароодон өткөндө анын боюнда бар экени аныкталып, ошондон кийин окуя тууралуу маалымат берип, арыз жазган. Кийинчерээк ал жыныстык катнаш ыктыярдуу болгонун жана арыз жазуу учурунда эмоцияга алдырганын айтып, дооматынан баш тарткан. Ал эми сот жабырлануучунун алгачкы көрсөтмөлөрү, медициналык корутундулар, байкоочу камералар, күбөлөрдүн көрсөтмөлөрүнө таянып, аялдын макулдугу болгон учурда дагы жоопкерчиликтен качууга айыптап, аны 9 жылга эркинен ажыраткан. Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Умбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун бардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Умбем клиникалар тармагы бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Умбем клиникаларынын Москва шаары боюнча 3 медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип, төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Умбем клиник Москва. Атайын кызмат Ош шаарынын казысы кармалганын ырастады. Улуттук коопсуздук комитети Ош шаарынын казысы менен кошо дагы бир диний кызматкер кармалганын ырастады. Атайын кызмат көптөн бери бул казыятта мыйзамсыз акча чогултуу фактылары болгонун, такай жасалып келе жаткан мыйзамсыз иштерге бөгөт коюлганын билдирди. Ош шаардык казыяттын кызматкерлери мечит, медреселердин кызматкерлеринин такай акча чогултуп келген бул казыяттын ишине эле эмес, бийликке карата да нааразычылыктарды жараткан. Мындай фактыларда улам УКМКга арыз түшкөн. Атайын кызматтын аймактык башкармалыгы алдамчылык менен кылмыш ишин козгогон. Ыкчам тергөө амалдарынын жүрүшүндө алынган маалыматтар тастыкталган. Соттун уруксаты менен жарандардын кызматкерлердин үйүндө жана иш бөлмөлөрүндө тинтөө жүргүзүлгөн. Акча чогултуу фактысына байланыштуу жарандар УКМКнын Оштогу убактылуу кармоочу жайына киргизилди деп жазылган маалыматта. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы жана кармалгандардан жакындар, жактоочулары азырынча комментарий бере элек. Мунун алдында айрым жергиликтүү басылмалар Ош шаарынын казысы Мирлан Токтомушев камалганын билдиришкен. Ал Ош шаарынын казысы болуп 2023 жылдын башында дайындалган. Ага чейин 2019 жылдан бери шаардык казынын орун басары болуп турган. Булак Азаттык.
Қазақстанда еркек киши подъезде жаш кызды зордуктоого аракет кылган. Казакстандын Сатпаев шаарындагы турак үйлөрдүн биринин подъездинде еркек киши жаш кызга кол салып, зордуктоого аракет кылган учур видео байкоого түшүп калды. Бул тууралуу казак басылмалары жазышты. Видеодо киши үйгө кирип бара жаткан кыздын оозун кыйнап жаап, зордуктоого аракет кылганы көрүнгөн. Ал учурда кыйкырган кыздын үнүнөн турак үйдүн жашоочусу чыгып калып кол салууга аракет кылган эркек киши качып кетүүгө үлгүргөн. Аталган окуяга тийиштүү мекемелер комментарий берип, кол салууга аракет кылган жаран кармалганын билдирди. Жолдошу тарабынан кулак мурду кесилген Асель Ногойбаева учурдагы абалы менен бөлүштү. Мурунку жолдош тарабынан зордук зомбулукка кабылып, кулагынан жана мурдунан ажыраган Асель Ногойбаева соц баракчасына сүрөт жүктөп, учурдагы абалы боюнча билдирүү таратты. Алдыда планда 3 операция бар. Планда жок дагы канча операция бар экенин билбейм. Акырындап жүзүм оңолуп, өзүмө келе баштадым. Шүгүр, бул процесс чынында жеңил өткөн жок. Анткени кесилген кулак мурдумду тилекке каршы сактай алган жокпуз. Азыр өзүм донор болуп жатам. Биринчиден элиме алкыш айтам. Кырсык болгон күндөн бери биринчи айым Айгүл Жапарова мени жана үй бүлөмдү ар дайым колдоп келет. Ал Орусиядан дарыгерлер менен сүйлөшүп, мени табыштаган. Жүзүмдүн өз калыбына келишине чоң салым кошкон Кыргызстандын дарыгерлерине таазим. Сыноонун аркасынан көп жакшы адамдарды кезиктирдим деп калтырган өз билдирүүсүн. Индияда катуу жааган жаандан 45 адам каза болду. Индиянын Уттар-Прадеш штатындагы нөшөрлүү жамгыр 45тен ашуун адамдын өмүрүн алды. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, шаршембиде кечинде, бейшемби күнү эртең менен жааган жаан айрым райондорду каптап, эң көп адам каза болгон учурлар Касгандж жана Фатехпур аймактарында катталды. Читракут жана Амбедкарнагар шаарларында 2 адам чагылган дейип мерт болду. Шамалдын ылдамдыгы саатына 60-тан 100 метрге чейин жеткен. Гидрометеорология кызматы дарыялардын деңгээли көтөрүлүп жатканын эскертип, дүйшөмбүгө чейин бороон чапкын уланат деп күтүлүүдө. Индиянын бийлиги каза болгондордун үй бүлөлөрүнө материалдык компенсация төлөп берүү боюнча жергиликтүү бийликке тапшырма берди. Буга чейин Дели шаарында катуу жааган жамгыр жана мөндөрдөн улам 2 адам каза болуп, 11 адам жаракат алганын кабарлашкан. Шаар боюнча дарактар курулап, автоунаалар жабыркап, инфраструктура талкаланып, электр жарыгы үзгүлтүккө учураганы кошумчаланган маалыматта.